Бул сайтка биз, описанияда ссылкасы болот, бот аркылуу кирет экенбиз. Анан «Start now» деген жерди басып, анан кирип алабыз. Азыр кирип атат. Андан кийин «Начать» дегенди басып, сайтка киребиз. Бул жерге биз 20 доллар салып алдык. Мына, достор, бул жерге 20 дедик, бул жерге 30 дедик. Эми «Ставка» дегенди басабыз. 20 доллар салынган, подтвержденияны басабыз. Успешно болду. Эми бир обновить этебиз. Азыр акчаны чыгарып жатканда USDT BEP20нын сетине чыгарабыз. Азыр Bitget биржасынан алып жатам. Мына, достор, бул жерге адрести койдум. Бул жерге 4,5 доллар түштү, аны жаздым. Бул жерге пароль жаздым. Эми подтвержденияны басамын. Успешно болду. Азыр эми тарифтер боюнча сиздерге тааныштырып берейин. Акча түшкөнчө түшүндүрүп берейин. Мынакей, перезарядка деген жерден акча салабыз. Ушул сеттердин бирөөсүн тандап салганыбыз жакшы. Мисалы үчүн, бул сетте, мисалы үчүн, салсаңыздар, Binanceтан көбүнчө без комиссия салабыз. Бул жерде тарифтер боюнча мен описанияга жазып коем, ошол жактан дагы маалымат алсаңыздар болот. Бул жерге салган акчабызга карата бизге процент түшүп турат. Анан дагы, достор, кошумча реферальный программа аркылуу иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар дагы, мисалы үчүн, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат, үч линия менен төлөп берет. Ошондуктан рефералда чакырып иштегениңиздер жакшы. А мисалы үчүн, бул жерди бассаңыздар, онлайн сервис бар, ал жака өтүп, кошумча админ менен байланышып, кошумча маалымат алсаңыздар болот. Ошол бул «Настройка» деген бөлүмгө кирсеңиздер, мисалы үчүн, бул жерден тилин алмаштырсаңыздар болот, бул жерден паролду алмаштырсаңыздар болот, бул жерден акча чыгаруудагы паролду алмаштырсаңыздар болот. Ушул, достор. Эми биз бул жерде историяны көрсөк болот. 20 доллар салынганы, бул жерде 4,5 доллар чыкканы турат. Мына, достор, 4,5 доллар биздин баланска келип түштү 2025-жылы 04-айы 08 13төн 51 мүнөт өткөндө. 51 мүнөт өткөндө ушул сайттан түштү. 50 өткөндө чыгарган экенбиз, 51 өткөндө түшүп калды. Ушундай, достор. Бул жер аркылуу, мисалы үчүн, приложениясын өзүңүздөргө көчүрүп алсаңыздар болот. Ушундай. Азырынча бул сайт төлөп жатат. Дагы канча убакыт төлөйт, билбейм. Албетте, риск бар, себеби өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет. Ошого жараша риск дагы ошончолук чоң. Рискке даяр болсоңуздар, описанияда ссылкасы болот, ссылка аркылуу кирип, анан бул сайт боюнча маалымат алсаңыздар болот. Анан бул жакка только акча салып иштейбиз, акча салбай иштей албайбыз. Риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.